Эжеке! Беш. Эжеке! Оо, Калыс. Эжеке, сизди деген апам тоокторго жем чачсын деп чакырып атат. Калыс, мен бошоп атам, сен барып чачып койчу, э. Мейли. Бир, эки, үч, беш, алты эле. Бир, эки, үч. Эже, эжеке! Төрт да бул, төрт. Эжеке! Оо, Калыс. Мен тоокторго жем чачып келдим. Анда барып Актөшкө тамак бер. Ой, Актөшкөбү? Ооба. Актөштүн курсагы ачты го, э. Ооба. Азыр Актөшкө тамак берип келем. Актөш, Актөш! Анда бул бир, эки, үч, а бул төрт, а бул жети же алты же Ой. жети. Эжеке! Жети. Эже! И, Калыс, эмне? Менчи Актөшкө тамак берип келдим. Анда барып койлорду кара. Дайыма эле жумшай бересиз. Жүрүңүз, андан көрө ойнойбуз экөөбүз. Калыс, мен бошоп атам, мен ойнобойм. Мураттын эжеси дайыма ойнойт, окуганды үйрөтөт, санаганды үйрөтөт, а сиз мени кечке эле жумшай бересиз, жумшай бересиз. Калыс, мен ойнобойм, барчы. Мына бир, а бул болсо эки, тиги үч же эки беле, кандай эле? Калыс, кара, бул деген бир. Бир. А бул болсо эки. Эки. А булчу, бул деген билесиңби? Жок. Бул болсо үч. Үчпү? Ооба. А, эми билдим. А могулчу, бул деген кайсы эле, кайсы эле? Ой. Бул деген, а бул деген төрт. Ой, эже, тетиги эле жерди карасаңыз, биз жака таштарды ыргытып кетти. Калыс, сен деген ага антип айтканга эч кандай акың жок. Ал деген бизден улуу, таштаса таштай берсин. Жок, эже, ал туура эмес кылды, эй, эже. Калыс дейм. Меники туура, айтпа ага. Жок, ал деген туура эмес кылды. Бул таштандыны атайын таштанды сала турган урнага ташташ керек да. Сен эмнеге мен менен айтышып атасың? Айтышкан жокмун. Мына дагы айтыштың. Азыр барып мен атама айтам. Ата, ата, ата! Бул таштандыны деген атайын таштанды сала турган урнага салыш керек, э, достор. Ата, ата, баягыдачы чыны сынбады беле? Ошону мен Калыс сындырып туруп, анан катып салгам да. Э? Ооба. Ата, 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 уксаңыз, эжекем экөөбүзчү сейил бакта отурсак, бир чоң эже келип, биз отурган жерге таштандыны ыргытып кетти. Анан мен эжени токтотуп, «Эже, эже» дейин десем, менин эжекем мени урушуп койду. Анан улууларга кайшы айткан болбойт да. Ал улуу, таштаса таштай берсин. Калыс, Аймончок, экөөңөр тең аябай акылдуу балдарсыңар. Эжеңдин айтканы туура, улууларды урматташ керек. Бирок эгер ал бир нерсени туура эмес кылып жатса, анын катасын сылык түрдө жеткирүү бул каяш айтканга кирбейт. Аймончок, сен Калысты менден кичүүсүң деп урушуп же сөздөн чектеп коркутууга болбойт. Андай кылганың туура эмес. Кичүүнү ызаатташ керек деген сөз бар. Түшүндүңөрбү? Ооба, түшүндүк. Калыс, мен экинчи антпейм, э. Макул, ооба, эже. Кана, балдарым, анда эмесе үйгө баралы, э, жүргүлө. Жүргүлө.